Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Кабарчы 24 каналынын катталуучулары, амансыздарбы? 3 март 2020 жыл, Ак Бата Бүргөндү базарындабыз. Жалал Абад областына караштуу Нокен районундагы Ак Бата мал базары. Бүгүнкү баалар сиздер менен чогуу бөлүшүп көрөбүз, кандай болуп жатат, кандай жаңылыктар болуп атат. Өзүңүздөргө белгилүү, көптөн бери келе элекпиз. Анда эмесе бизден алыстабаңыздар, чогуу болуңуздар. Каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталыңыздар, лайк бассаңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Мына эчкилерди алып чыгыптыр, 4000ден болду дейт. Унаага жүктөп жатышат. Токтуларды алып чыгыптыр, 7100дөн болду дейт. Серкени 5200гө алышыптыр. Агабыз ушул койлорду алыптыр, 5500ден дейт. Бирөө кочкор, бирөө ургаачы токту экен. Ушул биринчи кармап атканы кочкор экен, бунусу токту. Мына ушул чекедеги токту солуктар бар экен, буларды 6500ден болсо алгыла деп азыр баалар болуп атат. Ошол кызыл спортивка кийген жигит сурап атат, азыр канчага сурап атат, байкап көрөбүз. Кайсыга канча берип атасыңар? Алты бердиңер, э? Мына ушул чекедеги 6000 берип атат экен азыр, 6000ге бербей жатат. Мына жерде жаңы туулган козусу менен эгиз козулар окшойт, сурап көрөйлүчү. Козусу эгиз бекен? Канчада атасыз, же алдыңызбы? Канчада атасыз? 11 жакын. 11. Канча күн болду бул туулганына? 2 күн. 2 күн болуптур туулганына эгиз козусу менен. 8500 болуптур. Мына ушул козулу койду, козусу чоңоюп калыптыр, ургач окшойт. Ургач экен. Козулу койлор жакшы арзан айтып атат. Мына кашка баласы да чоңоюп калыптыр. Эркек бургачыбы? 8000 кеми бар деп турат. Эми буларды, мынусу бир аз чоңураак экен, муну 10 000 кеми бар деп турат. Эми бир аз арзандап калгандай сезилип турат базар. Үчөө эркек, үчөө ургачы дейт, буларды бешөө экен. Бешөөнү 14 000ге болсо бере берем дейт. 13 000ге бербептир. 5300гө багылып атат мына ошо кыйкырып аткан. 5500 болсо алгыла деп азыр баалар болуп атат. 5500ге сатылды ургачы козу. Тайган чыгып калыптыр, баасын 2000 деп турушат. Корону карайбы? Койду. Койдо жүргөндөр. Койдо жүргөн экен, королорду карайт дейт. Койду, төрт козуну жарып таштабайбы? Жоош экен. 6900 болду дейт. Козул койлорду алдыңызбы? Канча болду? Канча дейсиз? 10,5дан болду дейт, жакшы угулбай калды. Оптомо канча дейсиң анан? Канча баш берди? 9дан козулар. Козулу койлорду 10 000ден кеми бар деп турушат. Эгер оптом алсаңар дагы жакшы арзан болот дейт. Мына жерде азыр токтулар оптом баа болуп атат экен 6400дөн. Канчадан берди? Ушуларды 6400дөн кылып атат, азыр бербей жатат токтулар. Улагы менен эчкини 4500 кеми бар деп турат экен. Улагы эркек бургачыбы? Эркек экен. Мына жерде улактар менен эчкилер бар экен, ушулардан сурап көрөйлү. 1000 сом бериң да, энеси ошондо эле сата берет. Улактар өздөрү эле, канчада атасыз? 1,5дан дедим, кам болуп атат. Эркек ургачы? Экөө эркек. Эй, эй, эй! Экөө эркек, калганы ургачы дейт. Улактарды 2 ай болуп калган болуш керек, 1,5 миңден кеми бар деп турушат. Миңге берсең, ошону алдым. А жок. А 1000ден сурап атат экен экөөнү алам деп. Чоң чоң жакшы. Я мынаны карасаң, мыналарды коркпой. Агабыз жакшы соода кылат, ар дайым мына ушундай жакшы улактарды алып келип жатат. Качты, качты, качты. Өзүңүздүкү да улактар, э? Улактар менин өзүмдүкү. Өзүңүздүкү экен. Жалаң өзүмдүн улактарым. Чоң чоң да. Ургачы кайсы, мына экөө, э? Ургачы балдар менен. Канчада атасыз буларды? 4,5 миңден берип берем экөөнү. 4,5 миңден берип бересиз. Бирөөсү чоң экен, э, бирөөсү жаш эчки экен, эки тиш болгон, орто жаш. Баа болду, боло элекпи? Баа болду, болбой атабы? Баа болуп атат, төрткө сурады. Төрткө сурады. 3,8, 3,7 сурап атат. 3800гө бербедиңиз. Мына ушундай баалар болуп турат экен. Эчкилер азыр. Муну карап турат. Бул эгизби, баласы? Эгиз, Канчада атасыз буну? Муну 8,5 миң деп атам. 8,5 миң деп атасыз. Келиндерин карасаң. Кеми бар экен, саан экен бул, э? Эки келин тең таза. Эркекпи, ургачыбы балдары? Балдарын азыр. Бир эркек, бир ургач. Бир эркек, бир ургач экен. Бир эркек, бир ургач мына. Саан керек болгон болсо, мына ушул агабыздан алсаңыздар болот экен. Казан алып тур, жакшы. 4000 алдым. Экөөнү 6,5 болду дейт, 6200. Мына ушул экөө эркек, ургачы экен, экөө тең ургачы. Чоң теке келип калыптыр, баасын 14 000 кеми бар деп турушат экен. Баары ургачыбы булар? Ургач, ургач. Канчада атасыз? Экөө пучмо. Экөө пучмал, канчада атасыздар? 5,5. 5,5. Биздин көрүүчүлөрдөн бири чоң жакшы солуктардан деп сураган эле, бирок андай чоң жакшы солуктар базарга түшпөй жатат. Мына азыр кочкорлорго дагы өтүп калдык, кочкордун бааларынан көрөбүз. Канча тиш болуп калыптыр бул? Канча тиш болуп калды? 3 жашар. 3 жашар. Канчада атасыз? 25 сурадым эле, 20га чейин апарышты. 20га баа кылып бербедиңиз, э? Азыр 18,5, 19. 20дан жогорураак болуп атат. Порода кандай экен бул? Бул породада кандай десем болот? Чуйский сары. Чуйский да. Чуйский сары. Чуйский кисарлар экен булар. 25 000 кеми бар деп турат экен. Мына ушул чекедеги кармап турган 9000, 9,5 миң болду дейт. Мына козу кочкорлор сурап көрөлү. Канчада атасыз буларды? 11ден деп атабыз азыр. 11 миңден деп атасыз. Баа болду, боло элекпи? 10 100дөн турат. 10 100дөн бербедиңиз. Тиш буз элек? Козулар. Козулар, э? Аны Чоң кочкорлордон мына ушулар баа болуп атат экен азыр. Көрөбүз, кайсысын канчага баа кылып атат. Канча берип койдуңар? Канча берип атасыңар ошо? 10. Наркын канча дедиңиз? Чоңду? 23. Канча тиш болуп калды? Төрт тиш болуп калыптыр. 23 000 деп айтып атат экен мына ушуну. Козу кочкорлор алыныптыр. 8,5 миң, 8,5 миңден 12,5 миңге чейин болуптур. Мына чоңу 12 000 болду дейт. 12 000ге чейин болуптур. 8,5 миңден. Багасыздарбы буларды? Бар боласың. Козу кочкорлор мына ушул болсо, мына ушунусу эки тиш болуп калган. Козуларды канча деп атасың? А козулар канча деп атасыңар? Ассаламу алейкум. Кандай? Канча деп атасыңар буларды? Ургач окшойт да баары да. Бири кочкор, үчөө ургач. Үчөө ургачы, бири кочкор экен, 5,5 миңден. 78де. Муну канча деп атасыңар? Бул билбейм, бирөөнүкү. Бирөөнүкү. Мындай айтып эми, бул 7,5 миң сом беребиз. 7,5 миң берет. Болот. Болду булар. Канча болду? Мына ушул келе жаткан 10 миң болуп тур. Боозбу, кысырбы бул? Кысыр, кысыр. Кысыр экен. Козулуу койлорду алып чыгып келе жатат, алган окшойт, азыр сурап көрөбүз. Канчадан болду койлор? 8200дөн болуп тур ушулар, козулуу койлор. Канчадан болду? Канчадан болду? 2,5 миң. 2,5 болду дейсизби? 2,5 миңден алып тур мына. Бираз арыгыраак улактар экен. Эркек улактар. 2,5 миңден 3000ге чейин болду дейт ушул улактар. Ургаччылар экен. Кадырман көрүүчүлөр, сиздер Ак Бата Бүргөндү мал базарынын койлору менен тааныштырып чыктык. Сиздер менен Кабарчы 24 каналы болду. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар дейбиз. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар.